Жаңы курулган бул имарат өсүмдүктөрдүн карантин лабораториясы. Мында атайын адистер тарабынан өсүмдүктүн кандай гана түрү болбосун, керектүү лабораториялык изилдөөлөрдү жүргүзүп, дыйканга өсүмдүгүн дарылоо боюнча туура багыт берет. Ушул региондордон атайын биздин дыйкандар келип кайрылса болот да. Бирден бир максат ушул. Себеби азыр көпчүлүгү баягы эмеси ушул өсүмдүк эмне менен ооруп жатат билбейт дагы. Баягы туш келди, башалама дарылар колдонуп атат да. Эгерде ушул жерге келип, бизге келип, ушул кайсыл оору менен ооруп жатат, кайсыл зыянкеч жабыркатып жатат, ошону так билип туруп, андан кийин баягы агроаптекаларга барып, ошонун негизинде дары алса, анда ошол эффективдүү болот да. Эрте жаз келген мезгилде биринчи мынул козу карын оорулар деп коет, грипп оору да. Ошолор козголуп баштайт. Бул мынул желим баскан жерде, демек бул жерде ошол козу карын оорулары илдеттери бар мезгилде. А козу карын оорулардан кийин андан кийин жанагы курт кумурска зыянкечтер чыгып баштайт. Баткенде органикалык мөмө жемиштерди өстүрүп жүргөн дыйкан Турсунали Төлөмүшов өсүмдүктөрдүн карантин лабораториясынын ачылышы жергиликтүү дыйкан фермерлер үчүн кубанычтуу жаңылык болгонун билдирди. Анткени буга чейин дыйкандар зыянкечтер менен күрөшүүдө өсүмдүк кандай илдет менен ооруганын билбей туруп, түрдүү химиялык заттарды колдонуп, мөмөлүү бак дарагын кууратып алган учурлар болгон. Бул Баткендин фермерлери үчүн өтө жакшы шарт түзүлдү. Анткени бул мезгилге чейин мисалы үчүн бир дарактардан өсүмдүктөрдөн бир оору чыккан болсо, ошол ооруду аныктоо үчүн биз фермерлер Ошко ошол лабораторияга жөнөтүп турганбыз да. Анан Ошко таксиден жөнөтөсүң, алар тосуп алышат, анан анализден чыгарышат, аныктап туруп, анан аныктамасын кайрадан таксиден жиберип ушундай убакыт алып турган да. А ошол элдин оору болгон, фермерлердин оору болгон маселеси бүгүн чечилип турат деп аткенде. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдигинин курамында болгондуктан Баткен облусу биримдикке кирбеген үчүнчү өлкөлөр менен чектешип, айыл чарба багытындагы соода сатыктар болот. Жаңы ачылган лабораторияда дыйкан үчүн экспортко чыгуучу жана импортолгон мөмө жемиш продукцияларын жеринде лабораториялык аныктоо иштерин жүргүзүү менен экспортко сертификат алуу мүмкүнчүлүгүн түздү. Кыргыз Республикасы негизинен Евразия курамына киргенден баштап туруп эле ар бир мамлекеттин өзүнүн милдеттенмеси бар. Ошо биздин мамлекет дагы өз милдеттенмесин аткаруу максатында республиканын деңгээлинде бүт өсүмдүктөрдүн карантин лабораториясын куруп келген. Үчүнчү мамлекеттер Кытай, Өзбекстан, Тажикстандан экспорттук, импорттук продукциялар кирип жана чыгып турат. Ошондуктан ал продукциялар ушул тиешелүү тармакта карантиндик зыянкечтерге аныктоо боюнча текшерилип туруш керек. Айыл чарба министрлигинин алдындагы өсүмдүктөрдү коргоо жана химиялаштыруу департаменти берген маалыматка ылайык, мындай лабораториялар Евразиялык экономикалык биримдиги тарабынан коюлган милдеттемелердин алкагында ачылууда. Жалпысынан өлкө боюнча 6 лаборатория курулган. Баткендеги лабораторияга мамлекет тарабынан 28 миллион сомдон ашык акча каражаты бөлүнгөн. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.